bir мүнөз, bir идея өткөрүп коем. Эми вакцин менен дагы адам айыкпайт. Мен гана айыктыра алам. Ракты, шишекти, писихти жана бирин бири өлтүрүп коюп атат. Ал да менин программам. Эмнеге? Жаңы жан албаса, пендече, арбайча көз карашка өтпөсө, аял эркек жаны менен жайгашып жашай берсе согушат да. Бири өлдү, кетти. Бири түрмөгө кетти. Демек, эмнеге андай болуп атат дегенде, пенделер кырсыктайт, өлөт. Себеби аалам мыйзамына чындыкка туура келбегендиктен ушул боло берет. Жерде эмне болуп атат? Ааламга, чындыкка, Жан Кудайдын условиясына туура келбегендиктен жер кырсыктап кете берет. Качан гана туура келгенде анан токтойт. Же болбосо периште арбайлар жерге түштү, сенин таныңды кийейин деп атат. Ал жан. Таның даяр болбосо эмне кылат? Ал жоет. Кийим сага туура келсе кийесиң да. Туура келбеген ботинке эмне? Бул кор дүйнөдө кызып калса. Анда дүйнөнүн кенендиги жок да. Кийимиң тар болуп кызып турса. Ошо сыяктуу жерде эмнеге кырсык болуп атыптыр? Бир эле себеби. Ааламга, Жан Кудайдын мыйзамына, периште инопланетан арбайлардын көз карашына чындыкка туура келбегендиктен жер кырсыктап кете берет. Эми жердеги медицина куткарып атабы? Жок. Жердеги агым диндер куткарып атабы? Жок. Кемпирабад берип салыптыр. Мен берген жокмун да. Мен кароого алып арбайларды коюп койгом. Жердеги Кудайыңар берип койбодубу? Өзүңөр голова кылып тандап алган. Эми арбайлардан сурайм. Арбайлар. Эмнеге бердирдиңер? Эми талкалагыла дейм. Алганды дагы, бергенди дагы. Кыргызды дагы. Анткени кыргыз Кудайга кылып алган. Кудайыңар чечти да голова, адамдын головасы эмне экен? Бул Кудай экен, башкарып турат экен, голова экен. Мен айлык көбөйтөм дебейм. Мен пенсияңды көтөрөйүн дебейм. Мен өспөсөң өлтүрөм дейм. Өспөгөн үчүн кыргыз кырсыктап атасың дейм. Ааламдык чындыкка мына могу менен бул мындай тең келгендей, төп келбесең, ааламга төп келбегендиктен. Медигиң дагы, диниң дагы, бийлигиң дагы, мыйзамың дагы, байлыгың дагы, амалың, ары кандай арамзаалыгың дагы жардам бербейт. Ошондуктан жаныңды ал.